балыкчыда уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү кармалды бул тууралуу ысык көл облустук ички иштер башкармалыгы билдирди маалыматка ылайык бешинчи январда балыкчы шаардык милициясына шаардык ооруканадан билдирүү түшкөн анда денелеринен учтуу нерсе менен оор залака алган отуз бир жана отуз эки жаштагы эки жарандын түшкөнү маалымдалган аталган факты ден соолукка оор залал келтирүү беренеси менен кылмыш иши козголгон сотко чейинки алқағында алкагында ыкчам тергөө иштери жүргүзүлүп кылмышка шектүү жарандардын өздүгү аныкталды ысык көл облусунун тургундары иимдин ыкчам каттоосунда уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү катары турушканы маалым болду алар он алтынчы январда балыкчы шаарынын кире беришинде колго түшүрүлгөн учурда убактылуу кармоочу жайына киргизилип тергөө амалдары уланууда